Ажатканага 4 ай мурун 3 жашарлык бала түшүп кеткен. Ош шаарынын куткаруу кызматы барганбыз. Уже бала болбой калган да, помощь сурап аткан бизден. Ажаткананын тешигинен бала түшкөн жерден биз батпайбыз. Анан ошонун артынан чоң тешик кылып туруп, ошол жактан өзүбүз түштүк. Времясы көп созулуп кетти, 30 сантиметрдей болгон да. Биз өтө кыйналдык тешигенденчи. Өзүмө зордоп эле батып кеткенмин да. Ушундай мурду жабылып кирип кетип атканда, ошо кудайга шүгүр, ошо уже алгандан кийин уже бакырды и ооздорун, мурдуларын неме кылдым, сүрттүм. Тез жардам кызматын өткөрүп берип, өзүм ажаткананын ичинде туруп турганмын. Тешиктен өзүм зордоп эле түшүп кеткенмин да. Ошо тешикти чоңойтту, анан өзүм чыктым да. Где-то 2-3 минуттадан өзүм чыкканмын. Жок, менде сезимдер жийиркенүү сезим жок деп койсом болот. Эми кичине бала жардам сурап атат, кирип кетип атат, мен жийиркенип, андай вообще сезим болгон жок. Түштүм, алып чыктым, бергенден кийин все, өзүм свободный сезип, ажаткананын ичинде туруп турдум. Жыт мыт эч нерсе андай сезилген жок мага.